Салам, достор! Менин аты жөнүм Толобай Бакасов. Мен ушул үч эгиздин жана Нуриманын атасы болом. Кутман күнүңүздөр менен! Мен ушул үч ымыркайдын апасы болом, атым Нурзада. Бул видеону тартып аткан себеби көпчүлүк бизден ушу суранышат, кандай чоңоюп калды, кантип багып атасыңар деп. Ошол нерселерди биз элге көрсөтөлү дедик. Андан тышкары ушул миллион подписчик чогулталы деп чечтик. Бул менин астымда отурган Шыгай, эң улуусу, андан кийин Айданек, анан эң кичинекейибиз биздин Абай. Менин балдарымдын аты Шыгай, Абай, Айданек. Булар эмнеден коюлуп калган? Чоң атасы, алтынчы атабыз, биздин Шыгай деген алтынчы атабыз бар, ошол уруубуздун атынан коюлуп калган. Буну тайкелери тараптан Абай деп уйкаштырып, Шыгайга уйкаштырып эле койду, а Айданектин атын Нурима койгон. Биздин балдарды канча жашта, канчага чыкты деп көп сурашат бизден. Булар азыр 1 жаш 3 ай, 3 айга толуп, 4 айга кетип атат да булар азыр. Булардын Шыгайды, бул аябай назик Шыгай балабыз. Айданек болсо, бул кыз кылыгы менен дейт, бул кылыктанып, күлүп жайнап эметип турат да бул. Абай болсо эркебиз, бул эрке, бул эркелеп бизге, биздин көзүбүздү карап, кандай мамиле кылат экен деп Абай ушинтип турат да. Бул биз, бул 28-июль 2022-жылы төрөлгөн. Дагы бизге көптөгөн суроолорду беришет. Ошолордун бирөөсү кантип үчөөнү кантип жетишип атасыңар, кантип багып атасыңар дейт. Ошол баягы бир бала бакканы менен үч баланын бакканын баары бирдей эле. Эмне дегенде, бир казанга бир чөмүч сууну көбүрөөк куюп койсоң деле баягы той. Кто в машине белой едет, ты попробуй подскажи. Бип, бип, отгадай, стекла опускай. Фонарики, они большие подарки. Это барбарики. Надо он хочет научить вас шевелиться шарик. На начал и пощекотал. Сыни ужали. Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, они большие башмаки, это барбарики. Они загорают фонарики, они большие башмаки. Это фонарики.